Рахмат, Алмазбек Акунжанович, мен кайрыла турган маселе сизге гана тиешелүү, сиз эле чечесиз. Сиз жакшы билесиз, мындан 2 жума мурун ушул жерде Кумтөр компаниясы боюнча депутаттык комиссия түзүлдү эле. Андан бери 2 жума өттү, 2 жуманын ичинде ошол депутаттык комиссияга мамлекеттик комиссия дегенге чыгып макам берилиптир. Орто жолдо анын төрагасы да шайланыптыр, орун басары да шайланыптыр, мага чалган киши жок. Чакырган киши жок, андыктан эл өкүлү катары мен өкмөттүн өкүлү сизге кайрылайын. Азыркы комиссия мурдагы комиссиялардын 2012 жылдан гана берки иштерин, отчеттерин сурап атыптыр да. Менин комиссияга кирүү ниетим бул коррупцияны билейин деген ниетим. Азыр элге 2 гана нерсе керек. Аларга эмне керек экенин мен билбейм. Элге азыр канча алтын калды, канчасын сатып салды, канчасын катып алды. Экинчи 10,000 гектар жер берилдиби же 16,000 гектар жерилдиби? Үчүнчүсү канча акционер бар, канча коррупционер бар? Элге ошол эле маалымат керек. Мен ушул маалыматтарды алуу үчүн гана ушул комиссияга кирип атам да, мына Кумтөр боюнча канча комиссия түзүлдү, бирок комиссия түзүлгөн сайын Кыргызстандын үлүшү азайып атат да. 67%дан 26%га түштү. Анда комиссия түзүштүн канчалык кажети бар эле эгер биз үлүшүбүздүн баарын алдырып аткан болсок. Ачыттын артын сугу жалайт деп коет кыргызда. Карга карганын көзүн чукпайт дейт. Анан ар бир комиссия эле ошол жакка киргенде эле мурунку комиссиянын ичине иликтемиш болуп эле жабып атса бул деген модага айланып кетти, бул деген соодага айланып кетти. Ошондуктан мен сизден суранам. 1992 жылдан баштап түзүлгөн өкмөттүн Кумтөр менен болгон келишимдердин толук копиясын бериңиз. Андан кийин канча жолу сүйлөшүүлөр болду, канча комиссия болду, кандай жыйынтыкка келди, эмне үчүн Кыргызстандын үлүшү 67%дан 26%га чыккан, ушул боюнча толук маалымат болсо, эми биз билебиз да, тээтиги Насердин Сановтон баштап кийинки Танаевко мына ошол 2 өкмөт башчысы тең бул дүйнөдөн өтүп кетти. Эркин Алымбеков деген депутат бар эле, бул дагы өтүп кетти. Ушу Кумтөр деген мен кызык эле да, бул өзү бир Бермудский треугольник болду да. Чыры көп, чырынан да сыры көп да. Эч ким этегине чыккан жок. Эл бүгүнкү чейин бүтөмүк. Канча тонна алтын калды дейт. Бирөөлөр айтат, калган жок дейт. Бирөөлөр айтат, 3 тонна алтын калды дейт. Кандайча азып атат? 16,000 гектар жерде дагы толук эч ким айтпай атат. Жең учунан берилип кетти. Мына азыр өкмөт башчы Абылгазиев дагы Кумтөр окуясы боюнча камалып абакта отурат. Ошондуктан мен суранам. Ушу Кумтөр боюнча 92 жылдан берген толук архивтен документтерди алып ошонун көчүрмөсүн берип коюңуз. Анан кийин эгер жашыруун секретный деген жерлер болсо жашыруун деп жазып бериңиз. Мен оозум ачыраак нерсемин да, анан элдин баарына жай жиберип кетсең дагы камалып кетпейин. Ошондуктан ушул өтүнүчүмдү тез арада аткарып берсеңиз, ошол документтерди алып бир жолу карап чыгайын. Мен комиссияга киргеним ошо комиссияга дагы оппозиция болуш керек. Мен ошол өзүмдү милдеттенип аткарайын дедим. Рахмат.